Бисмилла. Ассаламу алейкум, урматтуу туугандар, урматтуу биздин Муз ТВ каналынын көрүүчүлөрү. Бүгүн ушундай уйларды чыгарабыз. Россиядан жаңы келген породистый уйлар сатууга чыкты. Бул жер азыр Мады айыл аймагында жүрөбүз, туугандар, 18 деген айылда. Чыгарылышта уйлардын канча баш келгени, жаштары кандай, баардык маалыматтарды берели. Анда биз баштадык. Байсал, ассаламу алейкум. Алейкум ассалам. Кандай күн, жакшысыңбы, Байсал? Жакшы, жакшы, ака, өзүңүз кандайсыз? Кудайга шүгүр, уйларды алып келип алдыңбы? Алып келдик, Кудай кааласа. Өткөндө да ушундай уйлар келген эле, ушул жерге. Ооба, дал эле ушундай, бирок бир аз чаканыраак болчу алар. Булар Булар чоң экен, а? бөлөк, булар чоң. Кандай, аргындарбы булар? Булар аргындашылган уйлар. Аргындашылган уйлар. Голштейн менен черно-пестрый деген уйдан экөөнөн чыккан. Булар сүт багытпы же этпи? Булар сүт багытындагы кунажындар, баары жаңачма. Жаңачма. Ооба. Жаш уйлар экен да, Баары 1 жаштагы жаңачма кунажындар. Ошондо кандай, бооздорбу же? Булар баары бооз, желин салып койгон. Чекеден бооз. Чекеден бооз. Желиндерин көрбөйлүбү, а? Мал өтүп, кеңири тартып көрсөтөлү. Байсал, айтсаң, канча болду алып келгениңерге? Келгенине 3 күн болду. Малдар бир аз чарчап, бир аз вид мындайраак көрүнүп турат эми. Эс алса. 3 эле күн болду. 3 эле күн болду келгенине. Россиянын кайсы жеринен келди, а? Мына жерин. Новосибирскийден келди. Новосибирден. Эми терилип келди да булар, а? Ооба, эми бул көп баштын арасынан чоң фермадан тандап алдык. Чоң фермадан. Кандай, ал жакта жалаң сүткө неме кылышабы экен? Сүткө деп аргындашылган малдар экен. Канча сүт берет эми? Мисалы үчүн, эң көбү? Эң көбү 30-35ке дейри. Анан эң аз бергени 20 литрден өйдө. 20 литрден өтө. Аны да эми берген немеге жараша болот да. Ооба, эми азыкка. Бунун да кароосуна карайт да, эмне берсе ошону алат да. Не берсе алат ошону. Жалаң 1 жаштагы уйларбы ошондо? Баары 1 жаштагы. Тең. Тең, баары жаш. Жаңы ачма кунажындар. Эми ушул жерден эми мындай немелер бар да, анча мынчасы кысыр болуп калышы мүмкүн дегендер барбы? Билбейм, эми ал жерде чоң фермада полный Коет да. Коюп, текшерип, анан текшерүүдөн өткөнүн бизге берет да. Сатып. Жакшы. Тандалган уйлар экен. Канча баш сатылат азыр ушул жерде? Бул жерде 24 баш сатылат. 24 баш сатылат. Бирөө тууду. Ал роддомдо турат азыр. Кичине өзүнө келип алыш керек десең. Ал бир аз өзүнө келгенде аны да көргөзөбүз. Анда бул ала уйлардын баалары канчадан канчага чейин айтылат? Баалары 150дөн 200гө дейин. 150дөн баштап 150дөн 200 миң сомго дейин. Өткөнкү чыгарган уйларды оптом сатыпсың. Аларды полный оптом кетти. Жакшы. Анда номериңи ооз эки бир айтып койсоң. Номер 0554 0554 71 56 00. 71 56 00. Мына, достор, WhatsApp бар, а? WhatsApp бар. Телеграмдар бар. Telegram, баары бар. Жакшы. Туугандар, алдыдагы айтылган номерлерге чалып, ушундай сүт багытында уй алам деп жүргөндөр болсо, баасын айтып койдук. Кеми сөзсүз түрдө болот экен. Андыктан чалып, сүйлөшүп, ушул Мадыга келип уйларды көрсөңүздөр болот. Алдынан да бир көргөзүп коелучу. Мына ушу менен, туугандар, биз чыгарылышты жыйынтыктайлы. Чалып сүйлөшүңүздөр. Уйлар чыкты, жалаң ургачы бооз уйлар. Жаш уйлар экен. Жегендери жакшы болуп атабы? Жегени баарын жейт. Баарын жейт. Азыр мына Берсеңиз эч нерсе ылгабайт. үч пресс жөн эле жеп коюшту дейм. Чыгат эле. Нары бери. Болду. Тургузчу. Ушу канча күндүк? Кече тууду да. Кече тууду. Кече тууду түнү. Давай, палыбан. Бар, апаңга. Эмне, тургусу келбейт го палыбан. Энеси кайсы? Мына экен, а?